Көпчүк бастыргы деген болот. Ушул эсеп эмес, ушуну кармаса. Кармаса эсеп. Э, Жолон, улакты кармап, мынаны кармаса, эсеп эмеспи? Эсеп эмес. Эсеп эмес, э? Жипке киреби? Жипке кирип барат бул. Ага, жакшы экен. Ар жакка айдачы, иним. Чатканын арт жагын көрсөтөлү. Бастырма. Көргөзбөй басса болот. Оңго көргөзбөй басса, оңго солго бурчу көргөзбөй басса боло берет дейт. Бурулгандар ыкчам, жаман тез экен бирок. Тез экен бирок, а? Калган адам вообще атка жетиш кыйын да. Э? Улак алганда дагы катуу кетет окшойт, э? Улак тийгенден кийин муну трос менен токтото албайсың. Э. Трос менен токтолбайсың улак тийип калгандан кийин. Ачынын аттары, бүгүн ушул аттар тартылат. Маалыматын толук угуңуздар, ата тектүү аттар. Мен бир четинен азыр баштап сиздерге толуктап алып берем. Тор атка башка номер коюлат, көк атка башка номер коюлат. Ошону караштырып чала бересиздер. Бир даканды тартып атабыз. Ачы таштактан, ачынын аты экен. Азыр биз маалыматын берели. Мына түзгө чыгып ал, иним. Маалыматын бир четинен берем. Анда эмесе сиздер каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөн жазып отуруңуздар. Ар жагыраак айдайбыз. Ошол аксакал абалардын алдына баралычы, маалыматын бере тургандарга. Бунун аябай эле курчу окшойт ай. Ооба, Жолон аба, сиз бересизби маалыматыны? Келиңиз. Мына жака бастырып. Келиң, аба. Бул аттын маалыматын баштай берели. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Бу аттын маалыматы дакандын уругуна. Э? Мен былтыр саткан бир тор атты. Э. Ошонун үкасы. Э. Ошол тор аттын үкасы. Экөөнүн атасы бир. Ага. Энеси эки бөлөк чын. Жакшы. Энеси мунуку башка, аныкы башка. Жакшы экен. Ошол негизи дакандын уругуна. Э. Жашы кандай бунусунун? 3 асый болуп калды. 3 асый. А. Улагы кандай, аба? Жолон аба. Улагы ушундай курчтугу аябай курч да. А. Барышы дагы жакшы барат. Э. Анан муну туурасын айтыш керек, улакка эзип чаап неме кылып көргөн жок. Э. Анан ушул жерде мына бизде Осунбек булакты билесиң да. Ооба. Ошол жерде улак болгондо гана чыгып анча мынча неме кылып коет. А так алыс жака барып улак чапкан жок муну менен. Э. Анан мындай кириш чыгышы жок, курчат да өзү негизи. Жакшы. Жакшы экен. Курчтугунда. Буту колу, ден соолугу жакшы, ооба. Ден соолугу жакшы, буту колу таза. Анан боюна кызыгат да, орто, чоң, кичине. Ой, ортона кирет да бу. Орто бойго кирет, э? Орто бойго кирет. 1.55, 1.56 ушундай да. Жакшы экен. Баасы канча, Жолон аба? Эми баасын ойлонуштуруп туруп неме кылбаппыз. Эми ушу 500 деп атабыз, эми сүйлөшөбүз да. Сүйлөшөбүз, э? Ооба. Кем болот. Минип көрсүн, а, келип, а? Минип көрсүн. Эгер улакка керек болсо, улакка чаап ам көрсүн. Жакшы экен. Улакка чаап да көрсүн. Эч мындай тайсалдабайт. Кириши жүдө курч кирет. Жакшы. Айгыр коюлган буга чейин? Айылга коюлуп аткан, айылга, айгырга. Буту колу, ден соолугу жакшы, аба? Ден соолугу, буту колу баары жайында, эч мындай немеси жок. Бери кайтарчы, мен жакындан тартып коеюн анда буту колуну. Украшение жок. Заводской бойдо. Мустанг экен да мунун көрүнүшү. Түстөрүн карачы. Мына жагы, маңдайы, кулакы, омуроосу, туягы дегендей. Аузун ачтырабы экен мунун? Ачтыргыдай эмес, а? Ачтыргыдай эмес бул. Корсураак экен. Туяктары, арткы туяктары, ичкери жактары. Жүндөрү өсүп, жакшы кароо жок экен, а? Көргөзбөй басса боло берет дейт. Бурулгандар ыкчам, жаман тез экен бирок. Тез экен бирок, а? Калган адам вообще атка жетиш кыйын да. Э? Улак алганда дагы катуу кетет окшойт, э? Улак тийгенден кийин муну трос менен токтото албайсың. Э. Трос менен токтолбайсың улак тийип калгандан кийин. Э. Жакшы экен. Ушул ат болду. Көрөсүздөр. Чалып, минип көрсөңөр да болот экен. Салып көргөндө боло берет экен. Даяр экен. Туягын көрөбүз, э? Өтө алыс эмес, жакыныраак эле кое берип кайтасың, кое берер. Кайта бересиң, болду. Козу жумшак экен озу. Озу токтотчу. Озу жумшак. Токтогондорун көрүп атасыңар. Мына, өзүбүздүн тектүү кыргыз жылкысынан издегендер тиш ала бересиңер. Курчтугу өтө курчтап атат, улагына чакырып атат, чаап көрүп алгыла деп. Албетте, айтылган баадан сөзсүз түшөт. Жакшы экен. Номурду айтың: +996. 223 менен. 223. 55. 55. 19. 19. 07. 07. WhatsApp барбы? WhatsApp ушу, ушунда бар. Прямойчу? Прямой, баары ушу. Экөө тең ушунда бар экен. Баштары арабтардын башына окшош го. Мунун энеси да экен. А? Али ак теректе Микинин көк атынын кызы да. А атасы мына Сукаканын тору аты. Сукакан турат палбандын. Ооба, палбандын кичинекей тору аты. Аңызы кайсындан билбейм. Жакшы экен. Мунуңуздун жашы кандай? Жашы жаңасы. Жаңасы, 4 жаш. Өнөрү кандай, ака? Өнөрү өтө күлүк ат. Анан эми биз чаппайбыз. Өтө экен жаныбар. Курчтугу жакшы. А үйүрү бар, быйыл үйүрдө жүрдү. Айгыр койдуңузбу быйыл? Ооба, кулунду бээге коюлду. Жакшы экен. Буту, колу, ден соолугу жакшыбы? Жакшы, эч кандай нерсе жок. Анан боюна да кызыгат да, канча чыгат? Боюн азыр өлчөдүк эле, ошо 1.58 чыкты. Жакшы экен. Курчтугу курчпу? Курчу, курч. Баягы куусаң Куусаң жетесиң, качсаң кутуласың дегенден дең. Ошондой. Чакка эмес экен. Жакшы экен. Буга чейин кичине улаан көргөнсүзбү, аке? Анча мынча былтырлары кичине кичине кылдык, ошол эле. Анан быйыл эми сууп калды, эми салып көрө берсин улакка. Салып көрө берсин, э? Любой улакка чаап. Эртең күн алтынчы базар күндөрү кайсы улак болсо да салып көрө бересиздер экен. Буту, колу, ден соолугу баары жакшы, а? Таза, эт таптаза. Баасын канча дейсиз? 350. 350. Кем болобу? Болот. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Телефон номуруңузду айтың. 22 менен. +996 222. 76. 76. 47. 47. 80. 80. WhatsApp прямой барбы? Бар, ушунда. Экөө тең бар, а? Ооба. Жакшы экен, Замир ака. Толобу экен, Замир ака, үстү? Үстү өтө тола. Бул узун астырса, азыр мен азууларын тартып көрсөтүп коеюнбу? Мына азуулары, жогору жагы, ылдый жагы. Башы сонун экен, э. Мунун үстүнө мынаны карачы. О, жаңы телпек. Элпекпи? Жана арабтын аттарына окшош экен да башы. Күлүк жаныбар, күлүк. Туяктарын тарталычы, бери кайрыңчы. Мына туяктары, мына омуроо, төш жагы, маңдайы, кулак башы, арткы туяктары. Замир, ошо жогору айдаңчы, арт жагын көрсөтөлү. Чаткагын анан буруп, кайрып, кагып көрсөтүп койсоңуз да болот. Болду, кайта бериңиз. Сразу эле ынтылат экен го мунуңуз, э? Өтө курч. Өтө курч, курч. Башында Любой жагына курулуп берет. Башында жакшылык экен. Жакшы, бери кайтыңыз. Кетти. Алмалуугача кетпеңиз, кайтың. Оозу деле токтойт экен, э? Оозу өтө жумшак. Жакшы экен. Ушул ат кимге жакса, чала бересиздер. Азыр бул ат Бир чаап көрсөтүп коеюн. Кое бериңиз. Болду, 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 болду. Күлүктүгү катуу күлүк. Жакшы экен. Токтогондору жакты мага аябай. Оозу эми элпек. Токтогон ат жакшыбы? Шап токтотуп, беркилерди өткөрүп, кутулуп кетесиң да улагың менен. Жакшы. Ушул ат экен. Кимге жакса, чала бересиздер. Ат немеде болобу, таштактабы? Таштакта ушул. Таштак. Бурулгандарын байкап атасыздар мына. Бол.